Мен өзүмдүн маселем боюнча эч кандай маселе жок. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, одногруппниктерим өзү чыгып көрсөтүп. Бул маселе боюнча эми билбейбиз, эми күтүп турабыз. Өзү ондой тоже туура эмес болуп калды, биринчи цифраларды айтып, кийин азайып, элдердин эмне кылып, чыгышы кылып. Көрөбүз эми, буну убакыт көрсөтөт. Демек, буга чейинки айтылып аткан сиз тууралуу дагы ар кандай пикирлер айтылбадыбы? Ушул дипломуңузга шек саналды да. Анан демек, аны так кесип айта аласыз да, ал чындыкка дал келбейт же? Ооба, чындыкка дал келбейт. Кайсыл окуу жайды аяктагансыз? Биз баардык депутаттардан сурап жүрөбүз, ошол боюнча айтып өтсөңүз болот. Мен БИМди заочный бүтүргөнмүн, кийин магистратурага эмне кылдым. Азыр, иншалла, ниетим бар аспирантурага тапшырып. Бул мага дагы дем, күч берди. Мындай айтат, биз мусулмандарда өлгүнчө илим алган жакшы болот дегендейчи, ошондой аракеттебиз.